Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор! Сатууга мына ушул 4 жаштагы жаңазы ат чыгат, достор. Азыр ушул ат, бастыр, аттын маалыматын беребиз, достор, көрсөтүп берели. Улакка чабыла элек экен, достор, үйүргө дагы жүрө элек экен, Россиядан келген экен. Жанарбек эке, бою канча? Бою 1,62 сантиметр экен, достор. Мына быйыл буюрса жашына келип калды дейт. Улакка үйрөтүп, жанагысы болот дейт, буюрса багуу, достор, жакшы дейт, багуу келип калыптыр. Тарака, бастырчы, тура бер. 1,62 сантиметр экен, достор. Багуу азыр жайында экен. Соору жактары, арка жактарында бир көрсөңөр болот. Ат, достор, Бишкекте экен. Жанар багуу өтө сонун келипти, буюрса суутуш керек экен. Буту колуна келсек, токтоп турайбы. Так, мына туяктарын, буттарын көрүп койгула. Буттары баардыгы таза, достор, улакка чабыл элек. Азамат, нарага буруп жүдөчү, семиз болгон үчүн кичине баягы болуп турат. Баскандарын көргүлө. Арка жактары, берака кайтарчы. Соорулары, көкүрөктөрү да жайында, достор. Быйыл мына буюрса улакка үйрөтөсүңөр. Атты жакшылап кунт коюп көргүлө. Азыр эттүүрөөк, бир аз чаппайбыз же, бастыр элек экен. Баазына келсек, достор, баазы 350 000 сом экен. Кемин кылып берем дейт буюрса. 350 000 кеми бар экен, достор. Номерлерди калтырайлы, номерлер аркылуу байланышка чыгып, достор, өзүңөр баалашкыла, соодалашкыла. Эч ким, достор, айткан баасын сатпайт эч качан. Соода деген болот, бул соода дагы пайгамбарыбыздын сүннөттөрүнөн. Соодалашкыла, достор. Бияка кайда? Атты келгиле, достор, жанынан көргүлө. Айтып аткан адрестерге келгиле, номерлерге байланышып, бастыр. Номерлерге байланышып, жанына келип минип көрүп, достор, баалап, ошонун үстүндө, ат үстүндө соодалашып алсаңар андан жакшы.